Всем привет, меня зовут Жаныбек, но можно Джонни. Я хочу работать закладчиком. Атам таксист болуп иштейт, апам азыр үйдө. Эжем мен деп койбойсуңбу? Кудай буюрса, бутубузга турабыз. Карыганда бутка турам деген жакшы экен. Колбасанын түрүн жейбиз, улам вафли да кылабыз. Анан жумшак туалетный бумага албасак. Анда идиш жууга бир губка алалы. Жөндөчү, губкаңды эмне кыласың? Могу сасып кетип. Биздин үйдө сасыбаган нерсе барбы? Зарина, кызым, сен күйөөгө тийишиң керек, убактың эле келип калды. Мужчина, вы нас с кем-то путаете. Калыңды жакшылап сура, макулбу? Өз атасы үйүнөн кууп чыгыптыр. Светанын үстүндө унутпасаң. Эми байкуш кыздын тагдыры эмне болот болду экен? Эмне, менттердин баары чогулуп алган жана Зарина издеп жүргөн балдарды биз кармашыбыз керек биринчи орун, анан тигилерге өткөрүп бериш керек. Бизди кечирет, кызыбыз үйгө келет. Кантип кармайбыз биз аларды? Эми аны опытный крим авторитетке тапшырып койгула да.